Саламатсызбы, эмдөөгө кандай карайсыз? Кээ бирөөлөр балдарын эмдетпейт, бирок өздөрү Меккеге бараарда эмделишет. Эмдөө негизи шариятыбыз тыюу салбайт, эгерде ошол эмдеген нерседе мындай арам нерсе, зыяндуу нерсе кошулбаса, шариятыбыз тыюу салбайт. Эгерде арам нерсе кошулса, ден соолукка зыян келсе, кан кошулса, анда бул нерсеге шариятыбыз тыюу салат. Бул маселени деги биздин коомдо аябай актуалдуу маселелердин бири, анткени ошол эмдеген дарылардын арасында эмне бар экени ачык даана айтылбагандыктан улам, түшүндүрүү иштери так даана жүргүзүлбөктөн улам, балким, ушул нерсе жаралса керек. Ошондуктан ошол эмдеген дарынын ичинде эмне бар, так даана айтылыш керек. Эгерде арам болсо, андан баш тартыш керек. Эгерде арам, шариятка тыюу салган нерселер болбосо, аны алса зыяны жок.